Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандес балбандар! Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Калдай айылындабыз. Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын таптаган алдыңыздардағы кара кашка, айтымына караганда, өспүрүм сатууга чыгып турат. Эгерде бир жакшы өспүрүм издегендер болсо, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Мен аттын ээси ушул Кыял акадан мен бир кыскача маалыматын сурайын. Жакса, соодалашабыз, достор, баалашабыз. Кыял ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Жакшысыңбы? Энчи атты сатууга чыгардыңыз? Үч атты сатууга чыгардык. Буну эми биз улак чокпогандан кийин, улак азыр таяр болуп, тарбиялай турган адам керек экен да бугачы. Мен эми бирде экиде улак чапкан эмесмин. Бир досум чапты, жакшы эле экен эми. Үч төрт жолу галага кирип. Жүгүрүштөрү жакшы экен, а, видеосун дагы көрдүк. Жүгүрүшү, галага кириши аркага жок экен. Уже Вперед. үйрөтүлүп койду. Эми үйрөтүлдү, эми аз эмас. Эми палванын атты жакшы билгендер үйрөтөт да кан. Мунун жашы канча эми, Кыял ака? Жазга 4. Жазга жаңасы 4 жашар, а, жазга бышты экен да азыр, а, бышты. Породасы кандай болушу мүмкүн, ака? Мунун породасы энеси Польша, атасы Бүдөнбү, ошондой деген да мага, тайында алганмын. Тайында. Ырса бир смешный экен да, а? Мына, достор, жакшы бир өспүрүм издегендер үчүн алдында кара кашканы, кашкасы дагы жакма кашкалуу, сыны дагы жакшы экен. Быштынын бою канча чыгат эми? Боюну эч өлчөбөдүк эми. Мындай ишеме 1.60ка. Ушу 1.60тын тегереги бар, а? Тегереги болсо. 1.60тын тегереги бар. Мынакей, туяктарында айып жок бекен? Жок, таптаза. Жеп ичиши кандай, ака, бунун? Жеп ичиши законный, эч айып жок. Айып жок. Анан быйыл чабылды уже, а? Кече 3-4 улак апардык деген. Апарып Бирек кагып кагып айдап койчу гана алдыраак, а. Апардык эле, жакшы жүгүргөнү да, галага киргени дагы. Мына өзүбүздө, мына Валдайда акелер, улакчы акелер жакшы экен деди го. Эми жаман болсо, жаман деп айтат эле да. Ооба, өзү Мен өзүм үстүдөгү саяпкерибиз ал жаштык кылып атат, а, бир шатыратып минип берген бала болгондо. Бирок атта айып жокпу? Кыял ака? Кудай кааласа. Кайманатын кандай деп атадыңыз эми? Бул келгенден бери жаштайынан келиптир да сизге, а? Жаштайынан келген, эми Али Баба деп койгонмун. Али Баба. Жакшы, мынакей, өзү негизи көшмар алиги жакшы нерсе экен. Жакшы бышты издегендер үчүн Кыял аканын алдыдагы номерлерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Баасына келели аттын, ака, бир келиштирип, дыйканчылыкты кылып айтың эми. 5500 деп кое берели. 5500 доллар, а? Соодалашабызбы? Соодалашабыз. Соодалашабыз, баалашабыз. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Доставкалар дагы уюштурулат, ака, кудай кааласа. Бир жакшы узак жактан жакшы клиенттер чалып калса, жеткирип берүү каралат экен. 5500 доллар.